Айтайын деген, ошол 5-чи күнү балыкчыда ошондой каргыш окуя болуп калганын уккандан кийин балыкчыга дароо эле жөнөдүм. Балыкчыга өзүм барып көрөйүн деп саат 10-до балыкчыга жеткем. 10-до балыкчыга жетери менен биринчи эле ошол детский реанимацияга бардым. Анткени ал кыз кичинекей кыз реанимацияга түшүп калган экен да. Биринчи эле реанимацияга киргенде зав реанимациядан уккан сөзүм бул: силер эмне келдиңер? Силер келгенде эле биз баарын айтып бериш керекпи? Жөн эле мындай эле чөй жайында сурап коеюн десем, эмне болду эле деп эле сурайын десем, силер ушинтип эле келе бересиңерби, өйдө жактан келип эле коркута бересиңерби? Жана ушундай сөздөрдү уктум да менчи. Бул реаниматолог, туугандар, коллегалар. Бул реаниматолог. Реаниматологдун айтып аткан сөзү мага кылып аткан мамилеси. Апасын киргизбептир, атасын киргизбептир реанимацияга. Негизинен Кыргызстандын мыйзамы боюнча жашы жете элек баланын жанында любой жерде реанимацияда болбосун, башка жердин баарында опекун жүрүш керек. А биздин реанимацияларда, биздин больницаларда андай мыйзам иштебейт да, негедир. Опекун да киргизбейт, баарын киргизбейт да, ошо реанимацияга камап туруп, реанимацияда баласы менен эмне болуп атканын ата эне билбейт да, мисалычы. Жада калса жогорку кеңештин депутаты келип, мен келип айтып атсам, мен кирип көрөйүн эмне болду деп атсам, мен менен дагы ошо реаниматолог ошол жерде урушуп атат. Кыйкырышы ошол жерде мен менен урушуп отурат. Телефонун чыгарып, видео камерага тартмайынча кыйкырышы ошол жерде мен менен айтышып отурду. Бул бир. Экинчиден, жанагы окуяда ошол ГОВдун начальнигин бир тууган иниси машина менен мен болгом, машина менен мен сүзгөм деп туруп, өзүнүн мойнуна ошол окуяны алып отур мен барган малдачы. Анан кийин биз РОВДга бардык, эл көп болду, РОВДга барсак, РОВДдан сурадым да мен, канакей жанагы бала, мойнуна алып аткан бала кана деп сурасам, РОВДдан мени прокуратурага жөнөттү. Следственный мероприятие прокуратурада болуп атат азыр, ошол прокуратурага баргыла деди да. Балыкчынын прокуратурасына барсам, кана жанагы бала, ошол сүзүп алган бала кана, ошол мен өзүм сүздүм деп келбеди беле десем, биз билбейбиз, РОВДда дейт да. Ошол жерде 60, 100гө чукул адам жүрдүк да. Биз кайра машинага отуруп, кайра РОВДга бардык. РОВДга барып туруп, кана жанагы бала, сүзүп алган бала десек, ал билбейбиз, биз бияка келген жок, ал прокуратурада дейт. Кайра прокуратурага бардык. Прокуратурага барсак, кайра РОВДга жиберди. Ошентип жүздөй адамды бизди прокуратура менен РОВДдун ортосунда жогорку кеңештин депутатын кошуп туруп, прокуратура менен МВДнын элдери чуркатып койду да, ортого кошуп турупчу. Түнкү саат 2-де жанагы мен күнөөлүүмүн деген водительди түнкү саат 2-де таап келдик.